Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 11-февраль 2025-жыл. Биз Ош областы, Кара Суу жергесинде, 31 айылында мына ушул аттын маалыматын беребиз, туугандар. Жөндүү баада, жакшы, жанагы чакан, тың аттардан издеп жүргөндөргө мына ушул видео арналмакчы, туугандар. Экранга жакын отуруп, назар салып туруңуздар. Буюрса, ээсинен бир катар маалыматын алабыз. Мына ушундай жеңил ат издеп жүргөндөргө ушул видеону көрүңүздөр. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум, ака, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр, тууган. Бул ат боюнча маалымат берели. Жаш канча болду аттын? Жазга эки асы, ака, бул. Жазга эки асы. Ооба. Машалла. Порода? Порода, ака, ушу өзүнүн эле жылкылардан бул. Өзүнүн эле жылкылардан. Ооба. Улагы бар, ака, така улагы бар. Така улагы бар. Ооба, ака, така улактын чаңын чыгарып берет. Иши бар. Иши дагы бар. Иши деле бар. Эртең мына жаз келип атат, уже ишке деле алам дегендер болсо, иштетсе болот. Ишке дагы жакшы. Ооба, улагын чабып көрүп алса болот, така улагын. Така улагын чабып көрүп алса болот, машалла, мына. Галага деле барат. Галага деле барат. Ооба, бул галага деле кайтпайт бул. Бою канча? Бою 1.50кө чамалуу эле, ака, боюн өлчөгөн эмеспиз. Боюн өлчөгөн эмес. Жок. 1.50гө чамалуу. Ооба. Жана нак кыргыз жылкы экен да. 1.50 менен 1.60тын ортосу болот дейт го бизде. Кыргыз жылкынын өзү экен, өзүнүн эле жылкылардан дейт, туугандар. Мына жаныбар улакка деле чабылып атат негизи. Күндө эле улакта, ака. 2 күндөн бери эле, мына эми эле дам алып калды бул. Күндө улакта болсо. Күндө улакта. Ооба. Жаныбар мындай көрүңүздөр. Жооштугу кандай? Жоош, ака, колго өлө жоош. Колго дагы жоош. Ооба, жаш балдар деле мине берет, карай берет. Жеп ичиши, ден соолугу, бут колу таза. Баягы улакты үйрөнөм дегендерге, жаш балдарга мыкты экен да. Рас айтат, ака, ошолорго. Бурумдарын караңыздар, бурумдар гидравлика совсем экен өзү, э? Ооба. Гамаш самаш жок, а? Жок, ондой гамаш самачы оңго жок. Солго бирдей бурулат экен, разворот дадыл экен. Мына жеңилдигин көрүп атасыздар. 2 күн туруп калды дедиңби? 2 күн болду да. Каймана атын эмне дедиңби? Япончик. Япончик деди, машалла. Атына заты жарашкан ат коюлуптур да, Япончик деп. Туугандар, көрүңүздөр. Азыр ошол жактан бир узатып дагы көрсөтөлү. Бир муяка чабып койгун, Муса, чабып өтүп кет. Эки жака тең эле чабып, бири буяка. Бир буяка, кайра буяка өтүп кет. Мына, машалла. Кайра буяка өтүп кет чабып. Аягы эле жеңил. Машалла, жеңил экен өзү, а? Ооба. Жеңилдиги жеңил, көрүп атасыздар. Мына Япончик деп, каймана аты Япончик экен, тууган. Эми бул Япончиктин баасын канчага коебуз? Баасы, ака, жакын эле 130 000. 130 000. Ооба, сүйлөшөбүз. Кам болот, сүйлөшөбүз. Ооба. Машалла, мына Япончикти көрөсүздөр. Баягындай бала чакага алып берип, балаларды улакка үйрөтөм дегендерге мына улагы, така улагы бар экен. Балага дагы жоош дейт. Жакшы, мыкты. Келип жеринен көрүп, сүйлөшүп, байланышып алсаңыздар болот. Жакшы соодаңарды берсин, тууган. Рахмат. Ушундай, туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.